Рахмат, урматтуу ички иштер министрлигинин өкүлдөрү, башкы прокуратуранын өкүлдөрү. Жарандык коомго көрсөтүлгөн чаралар орой болду. Мындай кырдаал тарыхта болгон эмес. Жарандык коом конкреттүү маселелер боюнча ачык акын бийликтин чечимдерине каршылыкты кандай жол менен көрсөтүп алат? Көрсөтүлгөн позициялар боюнча тынч чогултуу өткөрбөшү керек экен. Анда жарандарыбызга чогултпагыла, унчукпай отургула, эркин сөз бүттү деп айткыла. Сот чечими жок, сиздер жарандарыбызды камадыңар. Аудиозапистерге экспертиза керек эле. Жаза процессуалдык кодекс бузулду. Бул биздин мекендештерибиз. Алар мамлекет үчүн күйгөн инсандар. Алар элдин кыздары, уулдары. Эркин коомубуз үчүн, адам укуктары үчүн өз убагында өмүр бою күрөшкөн. Сиздер токтотушуңар керек. Биз мамлекетибизди өнүктүрүшүбүз керек. Эркин коомдо өнүгүү болот. Биздин элибиздин мүддөсү каалоо башкача. Биз эркин коомдо жашашыбыз керек. Жаңыча башкача жашабайлыбы? Биздин атактуу чыган замандаш айтты: адамга эң кыйын күн сайын адам болуу. Манкур болбой, адам бололу. Рахмат.